Саламатсыздар урматтуу көрөрмандар, саламатсыздар урматтуу окуучулар. Бүгүн сиздер менен бирге корей тилинин биринчи деңгээлинин 50 сабагынын ичинен 49 сабакты өтөбүз. Бүгүнкү грамматика болсо мына көңүл бурсаңыздар доскага жөн эле кайталоодан мурда деле өткөнбүз. 학생이 기다립니다. 스튜던트 күтөт. 학생이 기다립니다. 스튜던트 күтөт. 선생님이 기다리십니다. 무갈림 күтөт. бирок 기다립니다 деп деле айтса болот. бирок 기다리십니다. ши дегенди кошсоңор силердин аны сыйлагандыгыңарды билдирет. Түшүндүңүздөр да? 학생이 옵니다. 스튜던트 келет. 선생님이 오십니다. 무갈림 келет. 학생이 갑니다. 스튜던트 кетет. 선생님이 가십니다. 무갈림 кетет. кана эмесе диалогко көңүл буралы. 어디서 노래 소리가 들립니다. 어디서 노래 소리가 들립니다. кайсы бир жактан ырдын үнү угулуп атат. 어디서 노래 소리가 들립니다. кайсы бир жактан ырдын үнү угулуп жатат. 우리도 그쪽으로 갑시다. 우리도 그쪽으로 갑시다. Biz dagы ошол тарапка баралы. 우리도 그쪽으로 갑시다. Biz dagы ошол тарапка баралы. 아이들이 재미있게 노는군요. 아이들이 재미있게 노는군요. балдар кызыктуу ойноп жаткан турбайбы? 아이들이 재미있게 노는군요. балдар кызыктуу ойноп жаткан турбайбы? 노래를 참 잘 부릅니다. 노래를 참 잘 부릅니다. ырды абдан жакшы ырдайт. ырды абдан жакшы ырдайт. 노래를 참 잘 부릅니다. ырды абдан жакшы ырдайт. 그런데 저는 한국 노래를 하나도 모릅니다. 그런데 저는 한국 노래를 하나도 모릅니다. 비록 мен корей ырын бир да билбейм. 그런데 저는 한국 노래를 하나도 모릅니다. 비록 мен корей ыр은 бир да билбейм. 제가 하나 가르쳐 드릴까요? 제가 하나 가르쳐 드릴까요? мен бирди үйрөтөйүнбү? 제가 하나 가르쳐 드릴까요? мен бирди үйрөтөйүнбү? эми кайра башынан баштап бир сүйлөмдү эки жолудан переводу жок эле кайталап көрөлү. 어디서 노래 소리가 들립니다. 어디서 노래 소리가 들립니다. 우리도 그쪽으로 갑시다. 우리도 그쪽으로 갑시다. 아이들이 재미있게 노는군요. 아이들이 재미있게 노는군요. 노래를 참 잘 부릅니다. 노래를 참 잘 부릅니다. 그런데 저는 한국 노래를 하나도 모릅니다. 그런데 저는 한국 노래를 하나도 모릅니다. 제가 하나 가르쳐 드릴까요? 제가 하나 가르쳐 드릴까요? 에미 көңүлөргө өтөлү. 한국 노래를 가르쳐 줘요. 한국 노래를 가르쳐 줘요. корей ырын үйрөтүү. бирөөгө 한국 노래를 가르쳐 줘요. корей ырын үйрөтүү. 한국 노래를 가르쳐 드려요. бул деле корейче ыр үйрөтүү, бирок сыйлаган кишиге 가르쳐 줘요 деп айтпайт, 가르쳐 드려요. 가르쳐 드립니다 деп айтат. 기쁜 소식을 알려줘요. 기쁜 소식을 알려줘요. quvonchli xabar bildirem.
기쁜 소식을 알려줘요. Kuançlı haber bildirem. 기쁜 소식을 알려드려요. өзің ордон улуу кишиге, силер аябай сыйлаган кишиге 알려드려요. 알려드립니다. деп айтасыздар. 기쁜 소식을 알려드려요. kuançlı haber bildirem. 불을 켜줘요. 불을 켜줘요. 스웨티 굵으습 베렘. 불을 켜드려요. 불을 켜드려요. улуу кишиге, сыйлаган кишиге, киши үчүн жарыкты күйгүзүп берем, жарыкты жандырып берем. 불을 켜드려요. 길을 찾아줘요. 길을 찾아줘요. жолду таап берем. 길을 찾아드려요. 길을 찾아드려요. жолду таап берем. улуу кишиге сылык түрү. 짐을 들어줘요. 짐을 들어줘요. 죽도 көтөрүп берем. 죽도 көтөрүп берем. 짐을 들어드려요. 짐을 들어드려요. улуу кишиге бул сылык түрү. 죽도 көтөрүп берем. 차를 세워줘요. 차를 세워줘요. 마시나ны токтотуп берем. 차를 세워줘요. 마시나ны токтотуп берем. 차를 세워드려요. 차를 세워드려요. 마시나ны токтотуп берем. токтотуп коем. сылык түрү. эми экинчи көнүгүү. улуу кишиге кайрылып жатканда бир нерсе кылып берейинби, бир нерсе кылып коеюнбу дегенде 줄까요? берейинби дебейсиңер. 드릴까요? дейсиңер. мына мисалы кийинки сүйлөмдөн карагыла. 한국 노래를 가르쳐 드릴까요? 한국 노래를 가르쳐 드릴까요? Koreyce үйрөтөйүнбү? Koreyce үйрөтүп берейинби? 한국 노래를 가르쳐 드릴까요? Koreyce үйрөтөйүнбү? 예, 한국 노래를 가르쳐 주세요. 예, 한국 노래를 가르쳐 주세요. 오바, Koreyce үйрөтүп коюңуз. үйрөтүңүz. 예, 한국 노래를 가르쳐 주세요. 오바, Koreyce үйрөтүңүz. 기쁜 소식을 알려드릴까요? 기쁜 소식을 알려드릴까요? kuançlı haber bildireyinbi? 기쁜 소식을 알려드릴까요? kuançlı haber bildireyinbi? 예, 기쁜 소식을 알려주세요. 예, 기쁜 소식을 알려주세요. 오바, kuançlı haber bildiriniz. 여자친구를 소개해 드릴까요? 여자친구를 소개해 드릴까요? Dost kız tanıştırayım mı? 여자친구를 소개해 드릴까요? Dost kız tanıştırayım mı? 예, 여자친구를 소개해 주세요. 예, 여자친구를 소개해 주세요. 오바, dost kız tanıştırınız. 예, 여자친구를 소개해 주세요. 오바, dost kız tanıştırınız. 점심을 사드릴까요? 점심을 사드릴까요? düşkü тамақ сатып берейинби? 점심을 사드릴까요? düşkü тамақ сатып берейинби? düşkü тамақты мен коноктоюнбу деген сөз да. 예, 점심을 사주세요. 예, 점심을 사주세요. 오바, düşkü тамақ сатып беріңіз. 예, 점심을 사주세요. 오바, düşkü тамақ сатып беріңіз. 과일을 씻어 드릴까요? 과일을 씻어 드릴까요? 프룩트 주우p bereyinbi? 제미ş 주우p bereyinbi? 예, 과일을 씻어 주세요. 예, 과일을 씻어 주세요. 오바, 제미şti 주우p beriniz. 예, 과일을 씻어 주세요. 오바, 제미şti 주우p beriniz. 사진을 찍어 드릴까요? 사진을 찍어 드릴까요? 수렵고 тартып берейинби?
사진을 찍어 드릴까요? 수렛거 тартып берейинби? 예, 사진을 찍어 주세요. 예, 사진을 찍어 주세요. 오바 수렛거 тартып бериңизчи. 예, 사진을 찍어 주세요. 오바 수렛거 тартып бериңизчи. бериңиz. Üçüncü көнүгү өтөлү. Бирөөдөн суранып атканда мындай деп сурайсыздар. 한국 노래를 가르쳐 주시겠어요? 한국 노래를 가르쳐 주시겠어요? 가레이체를 үйрөтүп коесузбу? 한국 노래를 가르쳐 주시겠어요? 가레이체를 үйрөтүп коесузбу? 예, 한국 노래를 가르쳐 드릴게요. 예, 한국 노래를 가르쳐 드리겠습니다. 예, 한국 노래를 가르쳐 드릴게요. 예, 한국 노래를 가르쳐 드리겠습니다. 잘하잇. 가르쳐를 үйрөтөйүн. 김 선생님께 연락해 주시겠어요? 김 선생님께 연락해 주시겠어요? 김 아가야가 잘 qoyosuzbu? 김 선생님께 연락해 주시겠어요? 김 아가야가 잘 qoyosuzbu? 예, 김 선생님께 연락해 드리겠습니다. 예, 김 선생님께 연락해 드릴게요. 예, 김 선생님께 연락해 드리겠습니다. 예, 김 선생님께 연락해 드릴게요. 오바, 이제 잘하잇. 김 모갈님께 잘 qoyоюн. 여자친구를 소개해 주시겠어요? 여자친구를 소개해 주시겠어요? дос кыз тааныштырып коесузбу? 여자친구를 소개해 주시겠어요? дос кыз тааныштырып коесузбу? бирөө мени тааныштырасызбы деп сурап атат да. 예, 여자친구를 소개해 드리겠습니다. 예, 여자친구를 소개해 드리겠습니다. 예, 여자친구를 소개해 드릴게요. 예, 여자친구를 소개해 드릴게요. 잘하잇. дос кыз тааныштырайын. 점심을 사주시겠어요? 점심을 사주시겠어요? түшкү тамак сатып бересизби? 점심을 사주시겠어요? түшкү тамак сатып бересизби? 예, 점심을 사드리겠습니다. 예, 점심을 사드릴게요. 예, 점심을 사드리겠습니다. 예, 점심을 사드릴게요. 잘하잇. түшкү тамак сатып берейин. 커피를 끓여주시겠어요? 커피를 끓여주시겠어요? кофе кайнатып бересизби? 커피를 끓여주시겠어요? кофе кайнатып бересизби? 예, 커피를 끓여드리겠습니다. 예, 커피를 끓여드릴게요. 예, 커피를 끓여드리겠습니다. 예, 커피를 끓여드릴게요. 잘하잇. кофе кайнатып берейин. 사진을 찍어주시겠어요? 사진을 찍어주시겠어요? 수렛거 тартып коесузбу? 사진을 찍어주시겠어요? 수렛거 тартып коесузбу? 예, 사진을 찍어드리겠습니다. 예, 사진을 찍어드릴게요. 예, 사진을 찍어드리겠습니다. 예, 사진을 찍어드릴게요. Урматтуу окуучулар, бүгүн 10 май 2020-жылдын 10 майы. Ушул 50 сабак бул китептин ичинде бар. Жолдоштон сабак корей тили, кыргызча биринчи бөлүмү чыкты. Ушундай китептин 3 бөлүмүн даярдап атабыз. Азыр экинчи бөлүмү да чыгайын деп атат. Үчүнчү бөлүгү Кудай буйруса күзүндө чыгып калат. Биринчи сабактан баштап 50 сабакка чейин ушул жерде бар, бардыгы толук которулган, кыргызчаланган. 11 майда карантин бүтсө, базарлардан китеп саткан жерлерден сурасаңыздар болот. Анан кимге чалыш керектигин мен ылдый жакка комментарийге жазып коем. Баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик, окууңуздарга ийгилик. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбызды, 49 сабагыбызды аяктайбыз.
Кийинки сабакта болсо 50-сабак болот, ал акыркы сабак болот. Саламатта калыңыздар.